Бүгүн бейне рубрикабыздын төрүндө 2012 жылдын 6 сентябрынан бери жаңы түзүлгөн өкмөттүн курамында экономика жана инвестициялар боюнча вице-премьер-министрлик кызматтар аркалап келе жаткан Тайырбек Сарпашев. Тайырбек Сарпашев 1968 жылы Токтоолу районунун Торкент айылында жарык дүйнөгө келген. 6 бир туугандын кенжеси, үй бүлөлүү, 2 баланын сүйүктүү атасы. Жогорку билимдүү, Кыргыз мамлекеттик университетинин эсептик экономика факультетин аяктаган. 2000-2007 жылдары жогорку кеңештин 2 чакырылышынын депутаты. Тайырбек мырза биз барганыбызда иш үстүндө экен. Амандашып ала кабал сурашкан соң суроолорго өттүк. Айрыкча адам жашоосундагы балалык, окуучулук күндөр эч эстен кетпейт эмеспи? Балалык чагым кадимкидей эле балалык чагым меники бай өттү. Бай болду аябай, анткени мен 2 чоң энемдин, тайынем менен чоң энемдин колунда чоңойдук. Ата энем менен эле, бирок бирге биз менен бирге тайынем дагы чоң энем да чогуу жүргөн бир үйдө. Ошондуктан балалык чагым Уламышка, Макалла капка бай өттү. Бактылуу балалык болду. Ал убакта союздун кезинде идеологиянын күчтүү кези болчу. 2 адамдын бири врач болом десе, 2 адамдын бири космонавт болом деген мезгил болчу. 5-чи класс бүткөндөн кийин анан Борбор шаарына келип окуп калдым. Мен эсимде 1-чи каникул 7-чи ноябрга жакын болгондо токтоол Бишкектен чыгып токтоого жетпей койгон такыр. 5 саат ал убакта эми жол начараак болчу, 5-6 саат жүрөсүң. Ушу Бишкектен ал убакта Фрунзе шаарда, Фрунзеден токтоолго чейинки аралык жер шаарынын аралыгында айдоо болгондо мага жеткен эмесмин. Аябай сагынган үйдө. Анан кийин чейрек сайын улам барып анан кийин эми 1 жылдай кыйналдым. Үйүн сагынасың анан, бирок акырындап көнөсүң да, адам неме нерсе көнөт да. Өйдөдөбү кылдыйда жөлөк болгон бир туугандары туурасында булар да айтып берди. Баягы менин эңгечиси болгондуктан союздун тараганы менин мезгилим эле туш келди. Калгандары ал ошол союз тараганга чейин улуу агам жолчу болгон дорожник, ошол мамлекеттик ишканада иштечү дорожник болуп, прораб болуп иштечү, главный инженер болгон. Андан кийинки агам комсомол комитетинин секретари болгон, гидротехник болгон айылда, ошол токтоолда. Азыр айыл чарба департаментинин башчысы ушул жерде. Дайыр агам Новосибирск университетти бүтүп келип, университетте мугалим болгон, сабак берчү математикадан. Андан кийинки агам сельхоз институтту бүткөн, ал да барып чарбада главный экономист болуп иштеген. Анан союз тарагандан кийин жалаң эле биздин үй бүлө эмес, бул көп эле үй бүлөлөрдүн турмушуна таасирин берди. Анан айрымдары көпчүлүк бизнеске кетти, анткени мамлекеттик ишкана токтоп калды, союз тарады. Ошондуктан биздин үй бүлөдө ошол экөөбүз гана мамлекеттик кызматта, үчөө бизнесте жүрүшөт. Баштан өткөргөн кызыктуу студенттик күндөрү тууралуу да төмөнкүлөрдү айтып өттү. Менин эсимде 89 жылы Рыжков телевизордон айтып калды: биз регулируемый рыночный экономикага кетип атабыз деп. Регулируемый рыночный экономика дегенде мен эми экономист катары түшүндүм да эмне экенин. Анан ошого ишенбестен жанагы сөздүк, экономикалык сөздүктү ачып карасам, экономика сөздө рынок экономикасы, капитализм деп жазылып туруптур. Ошондо 2-3 күнгө чейин мен абдан мындай бир өзүм менен өзүм ичим жан дүйнөм күрөштү да. Анткени ал убакта бизди бала кезибизден капитализм бул чатак нерсе, бул деген жумушсуздук, бул деген теңсиздик, бул кулчулук, адамдарды адамды эзип жашаган мезгил деген бир чоң идеологиялык тектоникалык катмар бар эле да. Аны мен жеңе алган жокмун 2-3 күнгө чейин. Анан кайра кайра регулируемый деген сөздү кошуп айтты да. Башкара турган рынок экономикасы, башында регулируемый деп айтылып жүргөн. Анан кийин түшүнө баштадым биздин капитализм кетип атканыбызды рынок экономикасында. Анан 2-3 күнгө чейин абдан бир сүйлөшүп деле өзүм курмугулдаштарым менен деле, досторум менен деле айтып, биз капитализм кетип атпыр десем күлгөн. Ошол эле экономисттер. Анан кийинчерээк баягы инфляция кетти, анан жанагы копиректер пайда боло баштаганда анан адамдар ишене баштады, биз капитализм кете баштаганбыз. Тайырбек мырза окууну бүтүп, өз кесиби менен иштөөнү каалаган. Тилекке каршы ошол кезде союз ыдырап, жумуш жок, анан бизнеске ыктай баштаган. 91 жылы университетти бүттүм. Университетти бүткөндө менин негизги планым ушу университетти бүтүп, өзүмдүн кесибим боюнча экономист кесибинде иштейм деген максатым болгон. Бирок тилекке каршы 90 жылы союз тарады. 91 жылы Кыргызстан боштондукка чыкты. Анан институт бүткөн, студент болуп жүргөн балдар баардыгы тең жумуш жок калдык, көчөдө калдык да мындай кылган. Анан өзүбүздүн киндигибизди өзүбүз кесип, анан ушул бизнес чөйрөсүнө ыктала баштадык. Ал убакта ушул компьютерлерди сатуудан башка көп нерселерге мамлекет тыюу салчу. Ошол убакта 91 жылы мен бизнести баштаганда биздин мыйзамда дагы эле алып сатарлык деген кылмыш жаза кодексинде бар болчу, алына элек болчу. Алып сатарлык деген статья бар эле, ошол статья боюнча дагы
кошо карабастан айрым бир кооперативдерге компьютерлерди программалык обеспеченияларга уруксат берилген. Жана бир кичинекей эле бир жылчык бар болчу, ошо жылчык бар болуп бизнес жасап баштаган. Мында ошол ошондон пайдаланып биз бир топ адамдар менен компьютерлик боюнча салон ачканбыз. Кыргызстандан биринчилерден болуп. Анан кийин ал биринчи капиталды ошол жерден табына Бишкекте ачканбыз, Бишкекте ачканбыз. Нефтерингде деле ошол бул баягы соодада деле кайсы жерден пайда көрсөң, кайсы жерден пайдасы чоңураак болсо, же эмне жетишсиз болсо мамлекетке ошондон баштала берет эмеспи. Анан нефти бизнеси чейин биринчи ушул компьютерден кийин эле Кыргызстанда нефти продукты боюнча таңсыздык башталган учур болчу. Анан нефти менен көп эле адамдар алектенчү, бирок мотордук майлар менен кандайдыр бир дыкат мындай бир такай түрдө алып келген эч ким болгон эмес. Ошондо 93-94 жылдары ушул нефтинин мотор майлары менен алектенүү боюнча компания ачканбыз. Анан кийин 90-чы жылдын аягына чейин ушул жерде жүрдүм. Анан 90-аягы жылдан баштап анан акырындап саясий кызыгуум пайда болду. Ошондон кийин анан саясат. Көпчүлүк саясатты бузук чөйрө деп келишет, бирок саясат менин эркимди тарбиялады дейт каарманыбыз. Саясат тескерисинче адамдан эбегейсиз чоң интеллектуалдык потенциалды талап кылган, эбегейсиз эрикти талап кылган, көктүктү талап кылган тармак болот. Анткени бул идеянын күрөшү. Анан саясатта жүргөндө эң башкысы мага абдан жолду болдум. Анткени мен ушул 2000-чы жылы жаңы саясатка келгенде 30 жашта болчумун, депутат болуп шайлаганда. Анан Кыргызстандын көптөгөн тажрыйбалуу саясатчылары менен өткөн мезгилдин союз мезгилинен дасыккан саясатчылар менен чогуу иштеп калганга мүмкүнчүлүк болду. Ошолордон баягы билим деңгээлин өскөнгө жардам берди, такшалыгыңа жардам берди. Ошол эле мезгилде тажрыйбадагы анан билим деңгээлин өскөнгө да жардам берди. Негизи 2007-чы жылдан кийин парламентти тараткандан кийин албетте мен өзүм идеямдан артка чегинген жокмун. Баары деле болсо өзүм идеялаштарым менен алдыңкы планга албетте жанагы үй бүлөлүк башкаруунун күчөгөн мезгили болчу. Ал убакта биздин жөн гана үнүбүз угулбай калды элге. Анткени массалык маалымат каражаттарындагы, телевидениянын да баардыгы тең негизги бир үй бүлөнүн айланасына топтолуп эле ошолордун гана өлүп, алар жана арзыматтарды мактаган үнү угулуп эле калыс үндөр угулбай калган мезгил болду. Ал эми ал көп мезгил мындай көп уланган жок. Анткени биз дагы ошол мезгилде көп адамдарды чындыкка ишенип, калыстык ишеним кетирбегенге аракет кылган мезгил болчу. Оор мезгил болду абдан. Когондук мезгили болчу. 30 жашымда үйлөндүм. Балдарым кичинекей деген Тайырбек мырзанын үй бүлөсү. Жубайым өзү кесиби социолог. Азыр Бишкектеги бир мамлекеттик ишканалардын биринде иштейт. Тынч жумушу тынч, бирок негизги ал эң башкы функциясы бул үй бүлөнү, балдарды карап. Эки балам бар. Улуусу эмин бир аз кыргыздын мындай бир ченеминди алган, чен бирдигинди алганда мен бир аз кечирээк үйлөндүм. 30 жашында үйлөнүп, 31-инде балалуу болдум. Ошондуктан мен балдарым азыркы кезде жаш. Улуусу 14 чыгып баратат, мына кичүүсү 8 жашта, эки уулум бар. Ушу чакан үй бүлөбүз. Биз көбүнчөсүнөн баягы жай мезгилинде балдарыбыз ушу көбүнчөсүн айылда кетет, чоң ата чоң энелерине барат, ошол жакта жүрүп келишет. Анткени шаарда чоңойгону менен баланы айылдын руханий балыгына сугаш керек да. Эгерде шаарда чоңойгон бала айылды көрбөсө, айылдагы турмушту эмес, айылда өзү руханий балык жасайт, махалла каптарды, жакшы уламыштарды бала шаардан уга албайт. Ал чоң атасынан угат, чоң энесинен гана угат. Анан ошо айылда жашаган аксакалдардан угат, ошол жердеги кары картаңдардан угат. Сууну булгабаш керек, эрте менен эрте туруш керек, бетиңди жууп жүрүш керек, башка нерсени ошонун жакшы кыргыздын сонун салттарын, каада салттарын балдар айылдан гана көрө алышат. Эгерде айылдын тарбиясына сугарылбаган бала биз жанагы орусташып калыптыр деп коебузго, орусташып калыптыр эмес, ошол айыл мындай орус тили жаман калк эмес да бизде. Орусташып калган деген сөз эмнеден калган? Айылдын салтын билбесе улун сыйлабай калат, анда кээбирөө убактарда үйүнө мейман келсе өзүнүн комнатасына кирип кетет, же тетири басып кетет. Ошонун баардыгы орусташып калды дегендин айткысы келчү да, шаардагылар ушундай да. Ошондуктан баланы айыл менен, айылдын руханий баалуулугу менен, айылдын булагы менен кошо чоңойсо
ошондой тунук болот, анан ошондой зыянды болот. Ал эми учурда эң көйгөйлүү маселе болгон электр жарыгы, газ боюнча суроо узатпай кое албадык. Татаалыраак мезгилде келип калдык. Кыштын башталышына, кыш башталайын дегенде сентябрдын башында келдик. Бюджеттин тартыштыгы убагында келдик. Бизге абдан оор бир мындай бир наследство калды да. Анан эми баягы кеткенде жамандаганды мен жаман көрөм. Ошто эмне менен бул мамлекеттин өзүн дагы бюджетти быйыл аябай тартыш болгондуктан кыйналган мезгилде келдик. Баягы бир өрт өчүргүч сыяктуу команда келдик да. Анан биз 14 сааттан стабилдүү иштеп атабыз. Эртең менен 8:00 келебиз, кечки саат 9:10 бизге нормалдуу көрүнүш. Кээде 11:12 чейин кетип калат. Мисалы үчүн биз кечээ мурдагы Кыргызстанда газ басымы түшүп кеткенде ишемби күнү дагы, жекшемби күнү дагы саат 11:12 чейин иштегенге туура келди. Анткени ошол кайсы жерде энергия булактарын оптималдуу пайдаланып, мындай кыштын ызгаардык суугунан мындай бир сынай менен потери азыраак жоготуу менен чыкканга аракет кылдык. Албетте бир 2-3 жерде гана өчүрүү болду, өчүрүү болгонго баягы техникалык себептер менен, бирок баардык жерден электр энергиясын өчүрбөй кармап калганга ушу аракет кылдык. Бул жерден энергетиктер дагы, газ тармагында адамдар дагы күнү түнү иштешти. Суук болгон жерде газ көп керектелет дагы, анан жолдон трубопроводдо келаткан газдын басымы түшкөндө поставкасы азайып кетти да. Эми анан 1-2 күндө биз дагы аны менен бүгүнкү күндө премьер министр менен Казакстандын премьер министри менен Кыргызстандык премьер министр сүйлөшөт бүгүн. Эгерде андан натыйжа чыкпаса мен барышым мүмкүн, телефондон эле сүйлөшүп бүтүп калышы деле мүмкүн. Кыш келери менен кар калың түшүп, ар кандай көйгөйлөрдү жаратпай койгон жок. Ал боюнча тиешелүү чаралар көрүлүп жаткандыгы тууралуу айтып өттү. Бардык жерде эле бирдей даярдыкты жасайбыз. Стандарттык түрдө бардык программа жасап, эмнелерден турат? Мисалы үчүн техникалык жактан даярдоо. Ошол эле мисалы үчүн дополнительный 1-2-3 орчундуу жерлерге суу самырдын ичине, ошол эле алайкуу жака көчкү көп түшө турган жерлерге атайын МЧСнин постторун быйыл дополнительно койдук. Баягы тез жардам же болбосо адамдар баягы кыйналганда кайрылга турган кылып үй эме палатка коюп домиктерди коюп ошол жерге оперативдүү жардам бере турган медиктер да бар ал жерде, МЧСнин кызматкерлери, спасательдер да бар пункттарды койдук. Тоолуу региондо жашайбыз, бул жерде кырсык болуу шарттары көбүрөөк, сел жүрүп кетиши мүмкүн, кар көчкү түшүшү мүмкүн, бирок биз материалдык жактан бюджеттен акча бөлүү жагынан алганда жолду тазалоо боюнча баардык шарттарды акча 80 миллион сом Минтранска бөлүндү. Жанагы белдерди, ашууларды убагында тазалап тура тургандай кылып, МЧСти дагы тиешелүү акча каражаттары менен жабдыктар менен камсыз кылдык. Акча каражаттары боюнча сайларга жеткизүү боюнча, техника жеткизүү боюнча бизде бүгүнкү бирдей жерде жабык ашуу жок. Баардык жолдор ачык. Алдыгы оперативдүү жолдун баягы убагында көрүлгөн чаралардын натыйжасында көрүлүп атат. Азыркы өкмөт татаал мезгилде келип калды. Жасай турган иштер көп. Ошондуктан стабилдүү 14 сааттан иштеп жатабыз деген Тайырбек мырза менен болгон маек соңуна чыкты.